Кемпир абат боюнча макулдашуу 100% аткарыларын УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев 7-каналдын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Келишим Өзбекстан тараптан 100% аткарылып жатат жана мындан ары дагы аткарылат. Маселе өзүбүздө. Мен кечээле Өзбекстанга барып келдим. Коллегам менен жолуктум. Чек ара башчысын чакырдык. Биздин эки жараныбыз балыгы улап жүрүп, Өзбекстан тараптын жээгине кургактыкка өтүп кеткен экен. Чынында чек араны өтүү тартибин бузганы үчүн аларды камаш керек эле. Бизде эле ушундай моменттер болуп, чек араны бузуп өтүштө өзбек жарандарын камайбыз. Мыйзамдар ушундай. Өзбек чек арачылары болсо адамгерчилик кылып Эки жараныбызды катерге салып, биз тарапка чыгарып коюп кайра кетишкен. Бул да болсо мамилелерибиздин жакшырганы, бийик деңгээлге чыкканы десек болот. Мындан сырткары тор менен балык кармоого Кемпир-Абат деле эмес, Кыргызстандын бардык көлдөрүндө суу сактагычтарда керек болсо дайраларда дагы тыюу салынган. Тор менен балык кармабагыла, браконьердик кылбагыла, кайрмак менен мага десеңер суткасы менен жатып алып кармай бергиле. Мал салыңарды кенен кесир суу кара бергиле. Эң негизгиси биздин чек арадан ары өтпөгүлө. Болду. Тынч катыңарды кыла бергиле. Анан эле өзүбүз мыйзамды бузуп алып башкаларга шылтоо кылбайлы. Мындан ары чек араны бузуп өтүп кеткендер болсо, эки тарап тең кадимкидей эле кармап, каттоодон өткөрүп, мыйзам чегинде иш алып баралы. Бири-бирибизге дароо кабар берип туралы деп сүйлөштүк. Келишим 100% аткарылат.